Анвар Артыков, Атамбаев саясий өлүк. Жарандык активист, журналист Элнура Кулуева саясий туруптун жандоочусу кантип шайлоого аттанды деп Атамбаев партиясынын тагдырын тапшырып, лидер кылып шайлоого аттандырып жаткан Анвар Артыковдун 2009-жылы 7-майда жарык көргөн Апта гезитиндеги Атамбаевди орой сөздөрү менен сындаган макаласын жарыялады. Макаланы өзгөртүүсү жок сунуштайбыз. Койду бир касапчыдан сатып алып, экинчи касапчыга саткандан койго жеңил болбойт. Өлкө президенттик шайлоо деген эбегейсиз оюн чоң шоок алдында турат. Анын жыйынтыгы кандай болорун жаш балада жаземдебей билет. Атайын секретариат ачып, стратегиялык институтун жаңылап, негизги массалык маалымат каражаттарын өзүнө каратып, качандан берки камчому ушул тапта аяктап калган азыркы бийлик тууралуу айтар сөз жок. Менин айтайын дегеним өзүмдө тийип качма мүчөсү болгон бириккен элдик кыймылы бар. Кача айтканда шайлоонун дагы бир оюнчусу жөнүндө. Бек жаңыдан көз жарганда коомчулук жакшы кабыл алып, аларга албан милдет арткан. Кыймылдын эң жогорку органы Улуттук кеңеш талабы катуу эреже каада менен түзүлгөн. Анын чечимдерин турмушка ашыруу максатын 12 адамдан турган бюро аркалаган. Тилекке каршы бюро акырындап менчик бийликке айлана баштады. Кабыл алынган чечим менен ички эреже көзгө илинбей калды. Бюро түзүлүшү тымызын алмаштырылып берди. Мисалы, менин жаңы бюро мүчөлөрүнө эч кандай каршылыгым жок. Кеңешке чакырып, жалпынын макулдугуна койсо, Отунбаева, Текебаев, Сариев сыяктуу эле Бешимов, Иса Өмүркуловдун президенттик шайлоого ат салышынын кош колдоп колдомокмун. Алар Атамбаевга караганда атан төөдөй өйдөчүлүк кылаарын жакшы билем. Кеп албетте андай эмес. Кеп оюн эрежеси одоно бузулуп, бектин принциби тепсендеде калгандыгында. Ушул ыңгайдан караганда бюро аракеттеги бийлик менен астыртан келишим жүргүзүп аткандай. Болбосо бийлик босогосунда адал эреже менен айткан сөзүнө тура албаган адамды канткенде мамлекеттин эң башкы бийлигине ишенип көрсөтөт. Оппозициядан бир кандидат көрсөтүү маселеси Улуттук кеңеште каралган жок. Бюронун көшөгө артындагы кеңешмесинде бекеде. Улуттук кеңешке койгула деп мени чырылдаганым суу кечпей калды. Анткени ал маселе Улуттук кеңештен өтпөй калышы мүмкүн эле. Ошондуктан бюро аны 3-чү элдик курултайда мыйзамдаштырабыз деп чечти. Курултай жөнүндө кийин айтам. Тек бек лидерлери менен көптөгөн талаш тартышка барып атып, менин көзүм жеткени бул болду. Буларга колунда талканы барлар гана сүйгүнчүктүү экен. Атамбаевдин мыйынчалык ашып ташкан байлыкка кантип жеткени тууралуу аңыз кеп көп. Ошентип бектин бул чечимине Алмазбек Атамбаевдин байлыгынан башка эч нерсе негиз болгон жок. Мен ошондо эле айттым, биз Алмазбек Атамбаевди алып чыгуу менен коомдук аң сезимди будаймалоого аракет жасайбыз да, ага азыркы бийликти күнөөлөгөндөн ашпайбыз. Атамбаевди жактаган бюро мүчөлөрү анын акчасы көптүгүнөн башка бир ооз аргумент айтышпады. Мындай принцип кайда алып бараарын эл жакшы билет. Бүгүн ушул принцип менен жашап жатабыз. Эртеңде аны улантсак эч нерсе өзгөрбөшүнө кепил болом. Бул саясий күрөштүн ысыгына кошо түтүп, суугуна кошо тоңгон катарлаштарыма катуу теерин жакшы билем. Арине ачуу да болсо акыйкаттын айныгын айтып берейин. Өзүңөр калыс болгула. Апаммага адамдар ортосунда көпүрө бол, керезин калтырган дегенди Алмазбек Атамбаев көп кайталайт. Алмаздын адамдык материалы кайсы көпүрөгө болбосун жараксыз экендигин канткенде билбей калды. Окуяларды учкай тизмектеп көрөлү. 2006-жылдын майы Эдил Байсалов бийлик саясатына каршы марш уюштуруп, ал борбордук аянттагы митинг айланды. Бардыгыбыз жапатырмак колдоп кеттик. Акцияны улантып, бийликти шайлоо алдында берген убадасын аткарууга мажбурлоо маселеси чыкты. Алмазбек Атамбаев каршы болду. Реформа үчүн кыймылы түзүлдү. Көпчүлүк оппозиция күчтөрү бириккенсиде, Алмазбек Атамбаев менен Өмүрбек Текебаев экөө тең төрага шайланды. Кыймыл канчалык реалдуу күчкө айланган сайын анын лидерлеринин бийликке болгон арааны ачыла баштады. Алардын арасында бери калганда 5 адам президент, 4 адам премьер болгусу келет экен. 2006-жылдын ноябрь айынын башында лидерлер өлгөн аюунун терисинде жөндөп бөлүштүрө албай турганы митингчилерге айдан ачык билинди. Арине ноябрь митингдери өтө жогорку деңгээлде уюштурулду. Анда Алмазбек Атамбаев, Өмүрбек Текебаев, Темир Сариев жана башка көптөрдүн эмгеги арбындыгын айта кеткен оң. Митингдерде жаакта жок ораторлор, жалындуу атуулдар пайда болду. Президент Бакиевди саясий туруп атап, анын алдына албетте Атамбаев чыкты. Кийин өзүнө аз жерден калктын жалгыз сактоочусу катары сыпаттай жаздап, бийлик менен келишим түзүп премьер болуп кеткенде, кимдир бирөө мамлекет башчысын саясий туруп деп өзү жанына барып жатып алды деп жазды.
Ага чейин бийликке аябай көп эмгек сиңирди. Штаб мүчөлөрү биринен сала бири митингди мен басам убадасын көтөрүп, бийлик менен тымызын сүйлөшүү жүргүзө баштады. Анын эң алдыңкы сабында дагы деле Алмазбек Атамбаев турду. Штаб мүчөсү катары айтарым, Алмазбек Атамбаев ак үй менен жыңайлак катышын бирибизге да айткан эмес, бирибиз менен да макулдашкан эмес. Алмазбек Атамбаев мени премьер-министр болууга оппозиция мажбурлады деп анда бети башы чымырабай билдиргени карандай калп. Акырында митинг бир дагы максатына жетпей, Атамбаевдин демилгеси менен таркатылды. Оппозиция андай олдоксон кадамынан кийин канча жабыр тартып, канчалык алсыраганы белгилүү. Алмазбек Атамбаевдин аяк башы жок цинизми 2007-жылдын апрель митингдеринде да адырайып ачыкка чыкты. Аны бийликтин ушул бийик бутагына ошол эле митингчилер кондурганын унутуп калды. Эсиңиздеби? Митингди кууп, сабап, камап, газ менен аттырып тараткан түнкү саат 1-де Алмазбек Атамбаев борбор аянтында табасы канып, митингчилерди кой атап, бүт Кыргызстанга жарыя кылды. Атамбаев кандай премьер-министр болгону башкага болбосо да таластыктарга 5-5 белгилүү. Анын жылуу кабыл алуусунан соң бир катар жаштар соттолуп, баткакка тебеленген. Аларды жөнөкөй эле адамгерчилик менен кечирип коюунун ордуна мыйзам бузду, катуу жазалансын деп кагынып силкингени калың элдин эсинде. Аз убакыт премьер болгон Атамбаев эмнеси менен элдин эсинде калды. Эң кейп эмгек кыла элек жатып эле мен деп төш какканы менен. Антип өзүн өзү ашык болууну илим дүйнөсүндө нарциссизм деп коет. Өзүн өңгөлөрдө мыкты санаганы менен, тынч демонстрацияны уруп согуп таратканга катышканы менен, өз элин кой эсептеп, өзүн чабан сезип алганы менен, ошентип конституция реформасын аңгекке тыкты. Анысы жана элдик кыймылды алсыратканы үчүн орден алды. Эми дагы элди сактасам, мен сактайм деп төш кагып атар. Президент болууга көңүлү жок, бирок аны кайрадан мажбурлап аткан эмес. Мойнунан байлаган ит ууга жарабайт дейт кыргыз макалы. Эми 3-чү курултай жөнүндө эл көп болду, жакшы ой пикирлер айтылды. Албетте эмоциялар да ашып-ташып кетип атты. Айрымдары Атамбаевди асманга чыгара мактады. Айрым балким каармандын өзү менен акылдашыппы, айтор ким Атамбаевга каршы болсо оппозицияга каршы дегенге чейин барышты. Атамбаев өзүнүн миссиясын белгилеп, булактай тунук, акактай аппак экендигине басым жасады. Мен ынанган жокмун, башкалар да ошондой пикирде болду. Алмазбек Атамбаев бул шайлоодо кантип айрыкча роль ойноорун жакында көрөбүз. Акырында Атамбаевдин өзүнүн аллегориясын кыстара кетким келет. Койду бир касапчыдан сатып алып, экинчи касапчыга саткандан койго жеңил болбойт. Эске сала кетсек, ушул жылдын 27-майында Атамбаевдин КСДПсынын саясий кеңешинде партиянын жаңы лидери болуп Анвар Артыков шайланган. Россиянын Кыргыз-Тажик чегара маселесин чечүүгө даярбыз деген сөзүнө Тажикстан коркпой катуу жооп берди. Тажикстандын тышкы иштер министрлиги Россиянын тышкы иштер министрлигине нота жиберип, Тажикстан менен Кыргызстандын ортосундагы чегара маселелерин чечүү үчүн сүйлөшүүлөрдү жүргүзүү процессине үчүнчү жактарды тартууну максатсыз деп эсептей турганын билдирген. Бул нота тажик бийлигинин Россиянын тышкы иштер министри Сергей Лавровдун тажик-кыргыз чегарасындагы кырдаал жөнүндө билдирүүсүнө реакциясы болду. Бул тууралуу тажик басылмалары жазып чыкты. 26-майда Россия Кыргызстан менен Тажикстандын чегара маселесин жөнгө салууда ортомчулук кызматты көрсөтүүгө даяр экенин Россиянын тим башчысы Сергей Лавров шейшемби күнү ЖККнын тышкы иштер министрлер кеңешинин видео конференция форматында өткөн жыйындан кийин билдирген. Тажикстан менен Кыргызстандын чегарасындагы дайыма түшүнбөстүк болуп келет. Тилекке каршы абал курчуп баратат. Биз союздаштарды күч колдонуудан мүмкүн болушунча баш тартып, сүйлөшүүгө чакырабыз. Ортомчулук кызматыбызды көрсөтүүгө даярбыз. Кырдаал канчалык тез жөнгө салынса, ошончолук жакшы деп айткан министр. Тажикстандын тышкы иштер министрлиги тажик-кыргыз чегарасында кырдаал ЖККнын министрлер кеңешинин отурумунда талкууга алына турган предмет эместигин айткан. Мамлекеттик чегараларды делимитация жана демаркациялоо жаатындагы иш-аракеттер ЖККга мүчө эки мамлекеттен Кыргызстан менен Тажикстандын ички иши жана ал жалаң гана эки тараптуу негизде жүргүзүлөт деп айтылат Тажикстандын билдирүүсүндө. Дүйшөмбүнүн нотасында Тажикстан Республикасы менен Кыргыз Республикасынын ортосундагы чегара маселелерин чечүү боюнча сүйлөшүү процесси Тажик-кыргыз мамлекеттик чегарасын делимитация жана демаркациялоо боюнча өкмөттөр аралык комиссиянын алкагында үзгүлтүксүз жүргүзүлүп келе жаткандыгы баса белгиленген. Эске сала кетсек, май айында эле Кыргыз-Тажик чегарасында 2 рет ок атышуу болду. Алгач 8-майда Кыргызстан менен Тажикстандын чектешкен аймагындагы жергиликтүү жашоочулар Баткен районунун чек айылында 50 сотук жерди талашса, ал эми 24-майда Баткендин Мойнок аймагында Тажикстандын Варух анклавынын жашоочулары мал жайууга аракет кылып,
Буга Кыргызстандын чек арачылары каршылык көрсөтүшкөн. Андан улам чек арачылар атышкан. Жаңжалдардын айынан жалпысынан кыргыз чек арачыларынын үчөөсү, тажик тараптан да 3 аскери жаракат алганы маалым болгон. Ал эми 27 майда кыргыз жараны тажик жаранына ок аткан деген айыпты Тажикстан ЖМКсы аркылуу билдирип, эки тараптын жолугушуусу болуп өткөн.